Тамчылата турган система бара бара ал да бир жерге катуу коюлбайт да, неме, бир жолу түбөлүк орнотулбайт да. Ал дагы жылат. Биринчи көчөт жаш кезинде бирөө коюлат. Кийин анан көчөт чоңойгон сайын эки нитка коюлат. Эки линия. Ошо жылып кете берет. Анан сиздин жериңиз күздө эге албай калдым деп атасызбы? Ооба. Күздө эксеңиз жемишсиздик болмок да. Бул адам эрте ойгонот. Алып өткөндөн кийин уже жердер аста эме кыла баштаганда кар жаап баштады. Адам эрте ойгонот да, эми жер ичинде тоосуган маалда тезирээк эгип керек. Кийин курас боласыз да. Бадам. Эмне көчөт экен? Бадам көчөт экен. Күздө алып келгенден кийин эгип жетишпей калып. Жетишпей калды. Мартка бүтпөй эртерээк аракет кылып. Бадамды дагы сизге түшүндүрүштү, баягы өсөт, анан кийин дагы улайт деп. Онда жаман немелер Уланган. Уланганы экен. Уланган. Улап туруп ушунча кыркып койгон. Уланган экен, аны ага чаңдаштыргычтарын дагы неме кылышыңыз керек. Азыр айтып атышат, муну Кавказдын горный деген бадамы жакшы чаңдаштырат. Гени туура келет экен деп атат да. Биздин неме? Горный. Анан кийин жериңиз сәл таштагыраак деп атасыз, ал жериңиз Кумак да. Иә. Кумак, кумак. Кумбу, кум менен шагыл таштак жер гарык болот. Ал жерде азык зат өтө аз. Ошого гумус эмелерди көбүрөөк берсеңиз. Азыктандырыш керек. Анан бадам кайрак жерге эле болот деген бизде сиңип калган түшүнүк бар. Сугат жерде бадам эң сонун болот. Жумшак болот. Жумшак болот, чоң болот, базар болот да. Капельный система орнотуп алсаңыз, дагы жеңишсиздик болот. 4 гектар жер. 4 гектар. Мына немени Айыл чарба консультация кызматы бар го, СКС. СКСтен ишкана бар анау неме жакта. Жалал Абадта. Жалал Абадта поликлиника. Аэропорттун жанында, эң мурунку заготконтордун жанында. Ошол жерде Мирлан деген балдар командасы бар, төртөө бешөө. Базар болгондо немеси болуш керек. Тамчылатып сугара турган Сыргыбек деген. немени коет. Система коюп атышат. Сыргыбек. Сыргыбек башчысы, менеджер. Сыргыбек келчилер. Жазып алыңыздар номурун, тамчылатып сугаруу. Жанагы азыра жемиштерде да барбы? О, бар. Иә. Барбы азыр ошо азыра жемиш? Жок, азыр бул жерде жок. Жок, Жалал Абадта. 770 менен. Алар Кыргызстандын бар жак жеринде бар азара. 03 Жалал 01 Абадта 02. барбы, жокпу? Билбейт экен. 03. Алар былтыртан бери келе албай калышты. Себеби Россия былтыры Европанын көчөттөрүнүн көпчүлүгүн Россия алып алды. Бак кылабыз депчи. Анан алар мүмкүнчүлүгү жок болуп калды. Баардыгын Россия закупать этип алды, алар көчөт жетпей калды. 03 01. 03 01 02 экен. Сиздер Бадамды көчөт эккен өмүрү дала экен, жакшы эмеспи миссе менен бадамды? А, жок, Жакшы. Мисте боюнча Мисте бадам боюнча жооп берейин биринчи. Любой эле неме өсүмдүк чаңдашканын эсебинен гени бузулат да. Баягы ак кылыч бадам деп атат, президентский деп атат. Расщепление деген түшүнүк бар да. Материн неме аял кандай дейт? Женский Энелик аталык. Женский менен Энелик аталык. Энелик аталык. Энелик аталык чаңдашкандан кийин түшүнүксүз эле бир сорт пайда болуп калат да. Данегин эгес 10-15 жыл күтөсүз, аны тез эле түшүнгө кирбейт. Данегинен чыккан нерсе көп убакыт кетет. Уланган нерсе тез түшүнгө кирет и ишеничтүү болот да, кайсы сорт экени ишеничтүү болот. Экөө эле эгишиң керекпи же аралаштырбай койсоң болот? Аралаштырсаңыз, эртең сиз тергениңизге кыйын болуп калбайбы. Желательно катар катарын, мисалы, мынау президентский болсо, мынау кылыч бадам болуш керек да. Мисалы, кылыч бадамды терип келип туруп, анан кийин президентскийди аралаштырып койсоңуз, алып сатарлар 300 метр аралыган бар. Алып сатарлар кармап туруп эле көрөт, мынау аралаш экен. Бөлүп коюң да. Бааны давай 50 сомдон бер дейт. 100 сомдон ала турган нерсени 50 сомдон бер дейт. Аралаш ряд ряд кылып эгиш керек. Биз айтып аткан алма капельный боюнча. Мен Кокон газ багым бар да, 6га 6 эгилген. Ошонун ортолугунда эксе болобу, болбойбу? Жок, эми болбойт да. Бактын ортосуна бак эксе болбойт. Болбойт. Отдельно. Отдельный болуш керек. А чөп дагы, эч нерсе, будай судай, помидор самидор даже. Мына көрдүңүзбү, сильно Эч нерсе жок. Чөптөр бийик болбой деп атпайсызбы? Сильнорослыйдын немеси. Менин Кокон газга 3-4 жыл болду да, азыр өтө бийик. Ал өсөт да келечекте. Ошо өткүчө. Ал өсөт да, бекин басып коет. Койсо кандай болот? Басып коет да, күн тийбейт, күндүн нуру тийбегенден ал чүмчүк жок болуп кетет. Бекер эле ысырап неме болот. Копол мына 6га 6 кылып эккенде гектарына канча болот да? 300гө жетпеген. 300. 300гө жетпеген, э? Аны еще канча жыл күтүш керек. Карлик, полукарликовый кокон нерсеге турган болсоңуз, ошол жерге 1500, 1200, 1500ге чейин батмак. Ошол полукарликовый кокоңдардын көчөтү кимде ол? Полукарлик толтура фирмалар алып келип атат. Биз көчөт сатпайбыз, туугандар. Биз көчөт сатпайбыз. Биздин ишибиз ошол только бириктириш и туура направление. Бул жакшы. Мен көчөт сатам. Мына Такта базардан, неме, Такта базар дейм да, немеден, Арканын арагында склад бар. Ошол жерде болот. Гарантиясы барбы көчөт? Ошо карлик Сертификат. Мен айткан бар жогун. Документтери менен. Жок, карлик көчөт барбы? Иә. Бар. Кокон гүласы. Бардыгы бар. Канчадан? Оптом 190дон сатылат. Анан штучный, для интереса дегендерге ала кымбат. Кайсы жерде адрес, кайсы жерде?